Саламатсыңар, кандайсыңар, жакшыбы? Көргөнгө келгенсиздерби? Кандай карап атышат? Биринчи жол башталыптыр. Азыр мына азыр очередь туруп атабыз, бул жака келип азыр. Живой очередь пи? Живой очередь. Живой, запись менен. Запись менен, живой очередь менен туруп атат, жакшы. Эми бүгүн башталыптыр да. Кечээ күнү башталды. Кечээ. Кечээ башталды. Кечээ. Бүгүн уктук, бүгүн биздин Жок, фельдшерлер бүгүн айтып. Бир күндө канча кишини кабыл алып атышат? Эми ар кандай да, компьютерный томографтан бир саат болгондо бир 20ны алат. 20. Эхо болсо тоже бир 25-30га жакын. А окулист беркилер болсо, мен айткам, эртең менен кечээ күндө жолукканда айткам, саат 8, 8:30да баштап, акыркысы бүткөнгө чейин иштейсиңер десем, макул болушту да. Жок, 5:30га дешти, бирок мен сурандым, дагы эметебиз да. 7ге чейин болсо. 7ге чейин кылабыз да. Адам, киши көп болуп атат аябай. Ушу мен кечээ күнү айтпадымбы, канча убакытка чейин Сокулук району, Беловодский бияк ал эмден келе турган болсо, ошончолук кармайбыз. Эми Бүткүчө чейин болот да, бүткүчө. Кайсы айга чейин турат? Бүткөнчө турабыз. 2 ай биз эми ар биринде пландаганбыз 2 айданчы, бирок кээ бир жерде мынакей ноокатта чоң болуп калып, 4 айга чейин туруп калдык. Аксыда мынакей 2 ай турдук. Нокенде болсо көп болгон үчүн 3 ай, 4 айга чейин жылып кетти. Эми үчүн бүт бар элдердин баардыгы жазылган. Услугага Эми Сокулук району чоң да, аябай чоң. Услугага тыйын алып атышабы? Жок, ал жагын укпадык. Тыйын албайт, дарылар бекер. Дарыларды мына бекер берип атабыз. Больницага барсак, бүт эле акча. Мунун баардыгы бекер. 5 жылга алып келгенбиз. Бекер, дарылары да бекер. Даже алыс жерде болсоңор, ташып келет. Жогун аптекадан. Ташып келген скорый да бекер, кайра жеткизип коет. Ушуну 5 жыл ушуну менен бүтүндөй республиканы кыдыртабыз. 40 районду бүт кыдыртып бүтөбүз 5 жылда. Мына 2,5 жылда, 2,5 жылда бир 15-16 районду кыдырып бүттүк. Кеминден баштаганбыз. Алайга чейин барып келди, а эми силерге келди. Анан силерге деле бир 3 ай, 4 ай турат. Дарынын көбү жок экен. Кайсыл түрлөрү жок экен дарынын? Бизде баарыны алдык, жогун аптекадан аласыңар деди. Баарыны баарлар алды, жогу көп эле жок экен да почти. Азыраак эле дарылар бар экен. Дары. Кайсы дарылар Жок, азыр мынакей кайсы дарылар экен, азыр биз эметебиз. Жок, бул эмне, азыр аптекага мага бербеди. Биз бул жергечи жана ПЖС деп коет да, жизненно важный га 8 дарыга киргизгенбиз. Азыр болсо 3000дерде. Ошол дарыларды булар бере албайт. Булар эмеге жана жизненно важный эле дарыларды бере алат. Жанагындай да список бар. Список бар да. Только ошолорду бере алабыз. Анан хронический болезнь дерди бере албайбыз, анткени биз биякта временно эле туруп атабыз да. Эле могу мобильный клиниканы 6-7 жылда бери алып келе албайт. Садыр Нуркожоевич 20-жылы эме Рахмат, бергенде, рахмат ушунча. Биз уже ноябрдан бери иштеп, мынакей сегиз районду өтүп, 400 000 кишиден ашык уже көрүштү да, консультация кылды. Жок, бул жагына аябай чоң рахмат. Ушунчалык аябай сонун болуп атат. Сүйүнүп келдик аябай. Сүйүнүп, анан ушунчалык 50%ке. Элге ушунчалык жардам берген ушунчалык болот да. Эми мындай да, баардыгыңыздар эле биздин элибиз, журтубуздун. Анан мамлекеттин колунан келсе, эле баарыңарды үстүңөрдөн баштап чоңоюңарга чейин алтын кылып койгусу бар. Бирок күч жетпейт экен. Мына күч эми жете баштады. Бизде Ушунчасына рахмат. Ушуга да шүгүр. 2700 адамыбыз күнүгө бөйрөгүн тазалап эмеде жатат. Ушуну айтам да, абай. Ага жаңыдан мына бүт бекер кылып бергиле деп, мамлекеттен 7000 доллардан берип атабыз Абай, ар ошол бирине. биз Жасагыла деп туруп. Мындай болот Эми экен да. боорго өтүп атабыз. Азыр сиз боор жөнүндө айтып атпадыңызбы? Эми боорду. Анан барып жана чучукту, анан жүрөктүккө алып келебиз. Бүт өзүбүздөн Кыргызстандан жасагандай кылабыз. Мисалы, бизде 5000 айылыбыз болсо, 5000 айылда такыр болбо дегенде 10дон болбосо 50-60тан жер сурап аткандар бар да. Экиден келин менен отурам, үчтөн келин. Алардын баарын азыр бере турган болсок, бизде түз жерибиз калбай калат экен. Мен баарын эсептеп чыктым. Анан эмне кылып атабыз? Азыр биз өйдө жака кетели деп атабыз. Мындай ширина га эмес, высота га. Бүт жерлердин баарын министрликте, акимиятта, мэриянын, анан жанагы өкмөттүн мекемелеринде жерлерди алып алган экен. Баягы үй салабыз, анан офис салабыз, ошонун баардыгын ГИКке алып бердим мен азыр. Эми ошол жерлерде 5 этаж, 9 этаж, 15 этаж баягы жер титирөөгө карата салына тургандай кылып салабыз. Райондун центрларына 5 этаждан үй салабыз, беребиз үйлөрдү. Ошону арзаныраак берсе болобу, агай? Бишкектин өзүндө эле где-то 10 000 квартиранын тегерегинде салынып атат. Анын бир 3000ин, 4000ин быйыл беребиз. Күзгө чейин берип бүтөбүз очередь те тургандарга. Жалал Абадта 2500 квартира салынып атат. Ошто, Нарын, Таласта баштадык. Эми ушунун баарын бир дагы бир 3-4 жыл убакыт керек, силерге жетебиз. Кыскасы, келип мына көрүнгүлө, дарылангыла, бала чакаларга айткыла, кошуна колоңдорго келип, мына бир 3 ай турат болуш керек бул жерде. Анткени Детский невропатологду алып келип койсо, аябай жакшы. Аябай. Жок экен, 14 жаштан өйдө экен. 14төн өйдө экен. 14 жаштан өйдө экен. Невропатолог детский карайт. Детский азыр билесиз. Бар экен детский невропатолог. Дополнительно биз дагы, мамлекет дагы жардам беребиз. Эгерде ошондой муктаждык болуп калса, кыла бергиле, бирок айтсаңар, биз дагы өзүбүздүн немеден жардам беребиз. 15 врач мынакей. Азыр силерге айтайын, компьютерный томограф башка жака барсаң 2,5-3 миң доллар, маммография 2000 доллар, ошолордун баардыгы, ЭКО дегендер бүт бар. Общий анализ крови, мына тиги аксакал айткандай, 5000ге чейин барып атат. Бул жерде бүт баардыгы бекер да бар. 15 направление карап атат тиги жерде тургандар. Жалга 3 күн барып, очередке жетпей койду. Бул жерде эми колдон келишинче баягы араб туугандардан алып келдик, алар төлөп берип атат. Анан дагы биз 5 жылга узартканга сүйлөшүп атабыз. Азыр 10 жыл карап бергиле деп. 5 жылда биз ар бир районду кыдырып бүтөт экенбиз. Мына азыр жарымын бүтүп калдык, 16-18ин. Ошо 2,5 жылда, дагы 2,5 жылда калганын бүтөбүз. Анан кийинки дагы 5 жыл узартып берсе, анан кайталатып дагы бир сыйра кыдырталы деп атабыз да. Эми элдин ден соолугу керек да биринчи очередте. Мамлекеттин байлыгы бул биринчи кезекте эл, анын ден соолугу. Эң жакшысы бул жанагы 2,5, 3 миңден, 3,5 миң болчу да, бекер деп атышат. Рентгендер, музголог, стоматолог, кардиолог, невропатолог. Бүт баягы комплектти ошол бойдон, биринчи келген бойдон. Жерде болсо мынакей лаборатория. Маммограф экен. Бул болсо маммограф, компьютерный томограф. Бул жерде офис жасап турган, эме, жатакана врачтардыкы, абдан жакшы условиясы менен. Ичинде жанагы биз ана канализация дегенде, ичинде туалет, ванна, сауна. Условиялары менен, условияларыңар баары жакшы эле да. Ооба, душ, туалет, все.